Мандуу күнүңүздөр менен, катталуучуларым, менин көрөрмандарым жана ошондой эле каналыма жаңыдан келген конокторум. Эгерде сиз биринчи жолу келип бул видеону көрүп аткан болсоңуз, анда каналга катталып коюңуз. Бул каналдан Forever Aloe Vera компаниясынын алоэ гүлүнүн балдын негизиндеги табигый экопродукциялары жана эл аралык деңгээлдеги бизнес мүмкүнчүлүгү, ошол бизнес мүмкүнчүлүктү колдонуу менен өздөрүнүн сонун ийгиликтерин жараткан ийгиликтүү инсандардын ошол ийгилик жолундагы таржымалдары, тажрыйбалары жөнүндө маалыматтар угуп турасыздар. Менин аты жөнүм болсо Максат, компаниянын менеджеримин. Каналыма кош келиңиз. Бүгүн сиздер менен мен бул сонун алоэ эвершелт деп аталган дезодорантыбыз жөнүндө сөз кылам. Буга чейин деле бул дезодорант жөнүндө маалымат бергенмин, бирок баягы жыл өткөн сайын, адамдар менен абдан көп иштешкен сайын, бул продукцияларды дагы да көп колдонгон сайын тажрыйба көбөйөт, бул жөнүндө дагы маалыматтар көбөйөт да. Анан бүгүн ошол дагы мурдагы видеодо айтылбай калган маалыматтар менен толуктап өткүм келди. Азыр жаздын учуру, көпчүлүк адамдар биз тердейбиз. Негизи эле бул биздин организмибиз температурага, ар кандай кыймыл аракетке жана ошондой эле баягы физикалык жүктөмдөргө өзүнүн реакциясын абдан бат билдирип турат да. Ошол реакциялардын бири бул тер болуп саналат. Бизден дайыма тер бөлүнүп чыгат. Биз оор жумуш кылганда, же ысыкта жүргөндө, ар кандай температураларда жүргөндө бизден тер бөлүнүп чыгат да. Негизи биз адам жөнүндөгү маалыматтын 7% анын сүйлөөсүнөн ала алат экенбиз да. Анан калган дээрлик 93%га жакынын биздин баягы сырткы көрүнүшүбүздөн, кыймыл аракетибизден, интонацияларыбыздан, жест деп коет, мимикаларыбыздан жана ошондой эле жытыбыздан алынат экен. Демек биз жөнүндөгү көпчүлүк маалыматты жытыбыздагы берип аткандыктан биз өзүбүздүн жытыбызга абдан олуттуу мамиле жасашыбыз керек экен да. Бирөөлөр менен кайсыдыр бир диалогко барып атканда, бирөөлөр менен сүйлөшүп атканда биз жөнүндө ошол адамга жакшыраак маалымат берилип туруусуна жытыбыз себепкер болушу керек экен. Андыктан биз өзүбүздүн кандай жыттанып аткандыгыбызга абдан маани беришибиз керек экенбиз. Бул дезодоранттын эми дезодорантты көпчүлүгүбүз колдонобуз, дээрлик көп адамдар колдонот. Ар кандай супермаркеттерден, гипермаркеттерден же болбосо базарлардан же дагы башка компаниялардан алып колдонушат да. Көпчүлүгүбүз дезодорантты тандаганда жытын жыттап көрөбүз, анан кийин тердетпейби деп сурайбыз. Тердетпейт десе болду, бактылуу болобуз, ошол дезодорантты сатып алабыз да, кете беребиз да. Негизи бизден тер бөлүнүп чыгып туруш керек. Таптакыр организмден тердин чыгарбай тосуп калуу дагы бул организмге ооруларды алып келет. Анткени тер менен кошо организмибизден токсиндер, уулуу заттар бөлүнүп чыгат. Мындайча айтканда тер бул бөлүп чыгаруу каналы болуп саналат. Биз баягы базардан ар кайсыл жактан алган дезодоранттарды алып колдонгондо анын курамында баягы антипреспиранттык касиеттерге ээ болгон баягы алюминий туздары, соль алюминий деп коебуз, алюминий туздары камтылат экен да. Бул алюминий туздарынын баягы биз колдонгондо ал терди чыгарбай тосуп калат. Көрдүңүздөрбү? Анан денедеги токсиндердин баардыгы гуляйт этип баштайт да. Еще бул баягы алюминий туздары организмде ашыкча көп жыйналуусу, ушул алюминий туздарынын ашыкча көп жыйналуусу бул биздин борбордук нерв системабыздын дагы бузулушуна алып келет. Ал гана эмес, анын ашыкча көп санда жыйналышы рак малочного железа деп коет, эмчек бездеринин шишиктеринин пайда болушуна алып келет. Бүгүнкү күндө ар бир үчүнчү аял ошо мамологияга кайрылышат да, ошонун какой-то 1% бүгүнкү күндө биз колдонгон туура эмес антипреспирант дезодоранттардан келип чыгып атат экен. Биз коебуз, койгондо ал көкүрөккө жакын, анын натыйжасында жанагындай оорулар келип чыгып атат экен да. Аны менен эле чектелбестен ошол алюминий туздарынын ашыкча санда жыйылышы, организмде ашыкча санда топтолушу бул биздин кош калкан безибиздин баягы иш жумушунун бузулушуна дагы алып келет экен. Ал эми кош калкан безинин жумушу бузулган соң биздин организмибиздеги бизде жанагы парат деп аталган гормон иштелип чыгып баштайт экен дагы, анын натыйжасында
баягы организмибизде эмеде каныбызда кальцийдин балансы бузулат экен. Кальцийдин балансынын бузулушунун натыйжасында аябагандай көп оорулар келип чыгат. Сөөктөрдүн бузулушу, же болбосо ичи катып калуу, тери көйгөйүндөгү оорулар, булардын бардыгы ушул кальцийдин балансынын бузулушунун натыйжасында келип чыгат экен. Көрдүңүздөрбү? Биз кичинекей жөп-жөнөкөй ойлогон бир дезодорант туура эмес колдонуудан биздин организмибизде канча деген бузулуулар келип чыгып атат. Биздин дезодорантыбыздын ошол супермаркет, гипермаркеттерден алган дезодоранттардан айырмачылыгы мында эч кандай соль, алюминий камтылган эмес. Башкача айтканда алюминий туздары камтылган эмес. Негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели катуу формада, эркектердики аялдардыкы болуп бөлүнбөйт. Койгонуңуздарда бизден тер чыгып эле турат, бирок тер чыгып туруш керек дегенде ал мындай жыт берип чыкпаш керек. Ал тунук суу катары болуп чыгып туруш керек да. Жыттын бардыгы ал уже бактериялар бар дегенди түшүндүрөт. Бунун негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели деп атам. Ошол алоэ вера гели бактериялардын бардыгын жакшы өлтүрөт жана ошондой эле тердин чыгып туруусуна тоскоолдук кылбайт, тер чыгып эле турат. Андан сырткары бул жөнөкөй жүргөн адамдарга деле кийимиңиздерге эч кандай так калтырбайт. Көрдүңүздөрбү? Эң сонун дезодорант. Бардык жерде колдонууга оңтойлуу, ден соолугуңуздардын алдын алуу дегенде бир эле мындай витамин, минералдарды эле ичкен, ичип эле мен ден соолугум чың болот деп жата берген бул туура эмес. Ден соолуктун алдын алууда эң чоң ролду биздин жеке гигиеналарыбыздын табигийлүүлүгү, анын сапаттуу болушу дагы аябагындай чоң ролду ойнойт да. Андыктан мына ушул дезодорантты колдонууга баардыгыңыздарды чакырамын. Ушундай сапаттуу продуктылар менен өзүңүздөрдүн жакындарыңыздарды сүйүндүрүңүздөр, айтыңыздар булар жөнүндө, бул видео менен бөлүшүңүздөр. Биз ушундай жөнөкөй эле кичинекей эле кадамды таштоо менен өз жакындарыбызды чоң бир баледен, кырсыктардан сактап калууга бизде толук мүмкүнчүлүк болот экен. Ооруаңыздар, ден соолук каалайм. Forever Aloe Vera дезодоранты сиздердин ден соолугуңуздардын чың болушуна, сиздердин бирөөлөрдүн алдында ишенимдүү болушуңуздар үчүн эң сонун продукты болуп саналат. Кеңири маалымат алыш үчүн же буйрутма бериш үчүн менин WhatsApp номерим 0772 486 84 каналга катталыңыздар. Мени менен дайыма бирге болуңуздар.